Рахмат, Дастан Артисбекович. Санжар Турдуходжоевич, мына экологиянан хвостохранилище боюнча коллегаларым айтып атат. Менде сизге мындай суроо бар да, как министру экономики айтсаңыз. По урановым месторождениям. Вот коллегаларым кечээ мурда мен угуп атам. Дагы бир кээ бир эксперттер интернетте чыгып алып айтып атышат да, урановый месторожденияны биз эрте жаап койдук, анан деген экономика жактан перспективасы чоң деп. Бирок менин жеке пикиримде, долгосрочный перспективада экология маселеси чоңураак турат депчи. А сиздин оюңузча, Кыргызстан деген кыска мөөнөт мындай перспективаларды, анан деген доходторду ойлош керекпи же келе жаткан муундарды ойлош керекпи ошол урановый месторождениялар боюнча? Вот ваше мнение как министра экономики, как вы думаете? Спасибо, Эльвира Жыргалбековна. Мы, безусловно, должны думать о перспективе, о долгосрочной перспективе развития Кыргызстана, развития ее в чисто экологической, развитой стране. То есть то, что был принят запрет, вы его поддерживаете? Ну, это принято решение правительства, это согласованный вариант. И вот эти инициативы, которые периодически, я думаю, будут возникать, возможно, заинтересованных отдельных сторон, со стороны министра экономики сизден келип пикирди сураганда отрицательный ответ бересиз, э? Келечек үчүн, Кыргызстандын келечеги үчүн. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат.